Bu жерде биздин филология факультетинин окутуучулук курамы, студенттери отурушат. Анан кийин эмне айта алам? Эң башкысы мына урматтуу Клара Ниязовна, эң биринчиден болуп сизге жана сиздин ушул көчмө ордоңузга, көчмө ордо, поэзия ордосу деп атап койсок болот. Мына ушул алыс жерден, алыскы биздин Кыргызстандын түштүк аймактарынан, мына Ош аймактан, Сүлүктүдөн, Баткенден, Көлдөн, анан мен угуп атам Россиядан дагы келишти деп. Анан сиздерди мына Нарын мамлекеттик университетине келишиңиздер менен чын жүрөгүбүздөн куттуктайбыз. Эң башкысы сиздерге ыраазыбыз. Теңир тоого Нарын мамлекеттик университетине куш келипсиздер. Бул деген мына эң сонун иш болду деп ойлоп атабыз. Анткени биздин 2024-2025 окуу жылын жаңы баштап аткан мезгилибиз. Мына ушул окуу жылыбыздын башталышында сиздердей болгон мына касиеттүү адамдар бүт Кыргызстандын поэзия ордосу менин студенттерим ушул жерде жолугушканы турушат. Бул аябай биз үчүн чоң сыймык, чоң ийгилик, жакшы нерсе деп эсептейбиз. Анан сиздердин мына ушул жолуңуздардын алыстыгына карабай, Теңир Тоо аймагына келип, ушул Теңир Тоонун эли менен, Теңир Тоонун ушул студенттери менен, Теңир Тоонун жаштары менен жолугушуп, өзүңүздөрдүн бир подвигиңиздерди айталы, өзүңүздөрдүн талантыңыздарды тартуулайлы деп келип атканыңыздарга биз дагы бир жолу ыраазычылык билдиребиз. Анан Көркөмөдөгү коомдук бирикмесинин кыскача тарыхы якында жаралган, күнүнө 60 жыл толгон поэзия ордосу Көркөмөдөгү коомдук бирикмесинин тарыхына кайрылсак 2018 жылдын жай айларында Facebook парақшасында ырланып чыккан жазмакерлерден Клара Ниязова менен Кадыралы Мырзамбетов өзүнчө группа түзүүгө макулдашып, алга Жакын Ордо деген аты менен жазмакерлердин ватсап тобу түзгөн. Ал группаны Клара Ниязова жана күнгө чейин жетектеп келе жатат. Артында чыгармачыл топтордун зыт пикирлеринен улам Акын Ордо 2018 жылдын 6 айында өз атын поэзия ордосу деген аталышка колдонуп, өз кимде вазифе устаздык жоболору өз менен мамлекеттик каттоодон өткөн. Мамлекеттик каттоодон өткөн 2018 жылдын 30 августу поэзия ордосу Көркөмөдөгү коомдук бирикмесинин официалдык түзүүгө күнү катары белгиленген. Поэзия ордосуна эң алгачкы мүчө катары киргендер Кадыралы Мырзамбетов, Садыр Осмонов, Гүлмира Окошева, Махаббат Алыкулова, Эсенбек Абдыкадыров, Бакытбек Мукарамовдорго кетүүгө болот. Негизинде бул бирикменин башкы миссиясы өз алдынча ыр жазып баштап, бирок ал жазгандарын эч кимге сындап албай жүргөн жаш калемгерлерди мурунга тартып, аларды акын катарында биек жолдун бетинде чоң көмөк көрсөтүүчү мектеп болуп саналат. Бирикмеде багып бере көз ыкмалары боюнча сабак өтүптүрүүчү устаздар Кадыралы Мырзамбетов, Алмазбек Бозубаев жана ырларга айтыптыруучу атайын дайындалган Майрам Манасова, Лариса Жумадылова, Света Тулганбаева, Мурат Керимов, Гүлнара Давлетова, Замира Ашимова жана Гүлчия Абдырасулова сынчылар жана жетекчинин орунбасары Жылдыз Сулайманова, жетекчинин жардамчысы Кадырбек Өзкемиевдер иш алып барышат. Ордонун ичинде тыкырсыздан оңдолуп ийинде жеткирилген ырлар жана башка интернет сайттарына жайгаштырылат. Башталышында 10 чакты мүчөсү болгон бирикменин бүгүндө региондордо ачылган филиалдары бар. Атап айтсак, Россия Федерациясынын Екатеринбург шаарында поэзия ордосу 2, Иркутск шаарында поэзия ордосу 3, Москва 12 жана Кыргызстанда Элек, Ош, Жалал-Абад, Нарын, Талас, Ысык-Көлдө филиалдар иштеп жатат. Жалпы региондордун мүчөлөрүн кошуп эсептегенде учурда 400дөн ашуун жазмакерлер поэзия ордосунда тез тургандай бийликтери жазып укмаларды үйрөнүшүп, жашынакай чыгармаларды жаратып келишүүдө. Поэзия ордосу Көркөмөдөгү коомдук бирикмесинин мүчөлөрүнүн алгачкы аралаш эсебин Бүбүстүү Алак деген аты менен 2019 жылдын декабрь айында жарыкка чыгып, бет ачар ажеби Пишкек шаарынын Борбордон китепканасында өттү. Ал эми 2020 жылы жалпы элге келген кара тумоого карабастан бирикме өзүнүн 2 жана 3 китептерин чыгарууга жетишип, бул китептердин бет ачар ажеми 2025 жылдын февраль айында Жалал-Абад шаарында өткөрүлдү. 4-5 китептердин бет ачар ажеми Ысык-Көл областынын Каракөл шаарынын медиасынын конференция залында өткөрүлгөн. 6-7 китептердин бет ачары Үй областынын Жазаат парламенттик бөлүмүнүн жыйындар залында өткөрүлгөн. 8-9-10 аралаш китептердин жана орто
сынчылардын тандалган ырлар жыйнагы ордонун омоктуу ырлары деген ат менен жетекчинин жеке демилүү жүргү менен жарыкташып, ошол 4 мектепти бета жарып, Баткен областынын борборундагы номер 4 мектептин жыйындар залында өттү. 2023 жылдын октябрь айында поэзия ордосунун 5 жылдык юбилейи Бишкек мамлекеттик университетинин конференц залында Тазагүл Закирова, Докторбек Юсупов, Бекбай Мамытов, Замирбек Асаналиев жана башка көрүнүктүү адамдардын катышуусунда өткөрүлдү. Ошондой эле ордо жетекчиси Клара Ниязованын татыктуу эмгеги бул 4 жылдан бери көптөгөн ырлары эл ичине кеңири ырдалып жүрсө да, акындын аты аталбай көмүскөдө калып калган Чыран акын Какен Алмазбековдун чыгармачылыгын элге таанытуу максатында ордугондору менен билбеттүү акындын өмүр жолундагы чыгармаларын элге кеңири жайылтып келет. Айры мектептин бетажары ар кайсы тууганда кезек менен өткөрүлгөндө ошол кечелерде да Какен Алмазбеков тууралуу кенен маалымат берилип, анын чыгармалары аткарылып келет. Былтыркы жылы август айында Какен акын туулуп өткөн 6 айында акындын чыгармачылыгына арналган ири иш-чара уюштурулуп, айылдагы мектептин китепканасына Клара Ниязованын эмгегинин негизинде Какен Алмазбековдун ысымы эйгарылды. Ошондой эле Клара Ниязованын жеңилгеси менен Какен Алмазбеков атындагы медали жана Какендин алтын калеми аталыштагы диплом жасалып, акындын чыгармачылыгын изилдеген жана чыгармаларын ырдап жүргөн көпмү акындар ырчылар медаль менен сыйланышты. Бул медаль ордо ичиндеги эң жогорку сыйлык болуп эсептелет. Быйылкы жылы Какен акындын 90 жылдык маарифетин кылмай, Бишкек шаарындагы борбордук китепканасында келип поэзия ордосу кече өткөрүп, ордонун акындардын Какен атында айтылган ырларын чака китепче кылып чыгарып кечеге келген конокторго береке берди. Ордо жылдан бери осундай акындардын 2 апталык китептери жарыкка чыкты. Атап өтсөк, Клара Ниязованын көз китеби чыгып, 73 томдон батмадай чыгарабызда турат. Поэзия ордосу көркөмөдөгү болдук мүчөлөрү Таластагы мектептин ушул 60 жыл аралыгында көптөгөн ийгиликтер жараткан менен бирге пандемия учурунда кайрымдуулук акцияларды көрүп, жардамга муктаж жандарыбызга көмөк көрсөтүшкө жана Орто Азия жазуучулар жана тарыхчылар сайысы тарабынан Туран бийлигинин мыкты калем калыпкер деген медаль жеңип осундай мүчөлөр сыйланышты. Ошондой эле ордо мүчөлөрүнүн чыгармаларын башка да адабий сыйлыктарга татыктуу болуп келүүдө. Поэзия ордосу көркөм адабий коомдук бийликмесинин ичинде да конкурстар өткөрүлүп, татыктуу чыгармачылыгыңыз өркүндөй берсин. Мына жаштарыбыз ушул сиздердин жолу жолдосун. Ушундай эле Расылкат Жамалидин Султанбаевге geliniz Jamaldin'a geliniz ушул чыгармачылыгыңыз өркүндөй берсин. Эң башкысы денсаулыкта болуңуз. Кыргыз элибиздин арасынан ушул сиздердей болгон мыкты чыгандар чыгарабыз. Ушундай эле Расылкат Чынаркан Бектуровага Чынаркан Рахмат, дайыр жолу ишиңизге ийгилик каалайм. Олор бойлор саптарында ширелип, чыгармасы элге кенен таралган, күйүк бышык, Какен жазса ырларын, композитор ырчы көргөн жыргалын. Менин ырым деп айтпаптыр эч качан, көрбөйсүзбү адамгерчилик ыйманын. Эл ырларын калтырууну ойлогон, күнү түнү калем салын койбогон, аттең бирок көмүскөрө көп калып, акындардын ордосунда болбогон. 13 жашар бала айтса зарларын, кыргыз эли уккандын шабарманын, чагылганын зейнеп чыгып созгондо, көкөлөткөн көңүлдөрдүн майрамын. Далай ырчы анын ырын ырдашып, эл артисти наамын алды жыргашып, кайран акын анда деле бааланбай, капаланган көңүлгөнүн муңдасы.
ырларанын качан болсо көңүлдө жашап жатат улуу кыргыз элиңде опол тоодой талант ээси о бүгүн олтурбайбы ада